Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн, туугандар, так, 1 эмес, 2 ноябрь 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай төрт кабаттуу общежитиядан үчүнчү кабаттан сатыла турган бир комната жөнүндө информация бермекчимин. Жакшы жери, санузели менен, кандай десем, ажатканасы менен душу бар, лично өзүнүкү. Мен турган жер Черемушка, бул жак Урицкая көчөсү. Бул жака жүрсөңүздөр, Абдыкадыров көчөсү менен кесилишет. Мындай түз жүрүп келе бересиздер. Ал жакта Сулайман шириндиктери, магазин плюс цех, ошонун эле тушунда. Урицкая 4 деп жазсаңыздар чыгат. Урицкая 4. Сатылуучу квартирабыз мына жактагы ортоңку подъездде, үчүнчү этажда. Чыгып барыңыздар, информация берем. Туугандар, сатылуучу комнатага дагы келип калдым. Үчүнчү этажда, угловой эмес, 12 квадрат метр. Мына, суусу чыгарылган, ремонттору деле мындай орто десем болот. Баардыгы жакшы. И двор тарапты карайт. Мектеп, садик, магазин бүт баары тарапка жакын. 12 квадрат метр. Жакшы. Көп чоң эмес, көп кичинекей эмес, сонун экен. Эң негизгиси, суу чыгат. Плитаны орнотуп койгон. Тамакты кыла бересиздер. Жакшы жери, мына, сатылуучу комнатанын эшиги бар, ошол эшиктин эле мына оң капталында санузели жайгашкан. Жакшы да. Ал санузелге бир гана сиздер кире аласыздар, ачкычы сиздерде гана болот. Жүрүңүздөр, ошол санузелин дагы сиздерге көргөзүп берейин. Туугандар, бул жак ошондо үчүнчү этаждын коридору. Могул эже турган жерде сатылуучу комнатанын эшиги болуп калат, а бул жак болсо санузели. Мына, унитаз, ванна, баардыгы бар экен. Ачкычы сиздерде болот, башка лишний адам кире албайт, эске алыңыздар. Сатылуучу комнатанын эшиги и мына санузелдин эшиги экөө жанаша бир жерде. Түшүндүңүздөр, а? Техпаспорту бар, баардыгы сонун. Лайктан басып, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр ушундай даяр сатылуучу комната издегендер өтө көп. Даяр квартиранты деле бар экен, кааласаңыздар. Айына 10 000 төлөп жашайт деп мага ээси информация берди. Колдон келишинче маалымат бердим. Адреси Урицкая 4, Черемушка. Сулайман шириндиктер деген магазин, цех бар, ошонун эле тушунда болуп калат. Жанында жаңы мектеп дагы ачылган. Президентибиз өзү келип ачып берген. Туугандар, сатылуучу комнатанын баасы канча дей турган болсоңуздар, 1 700 000 сом, и кеми бар. Бул айтылыш баасы. Ала турган оюңуздар болгон болсо, чалып сүйлөшөсүздөр. Локациясын, адресин менимче түшүнүңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар. Мындай сатылуучу комнаталар анча мынча чыга бербейт. Аракетти кылып алып коюңуздар.